Эркектерден өтө эле оолуялар көп өткөн, бирок бир аял да өтө күчтүү оолуя болгон. Аял болсо деле, көп аял эркектерден жогору болгон. Аны Робиатул Адавия дейт. Рабиа деген бир оолуя өткөн. Робиа деген негизи төртүнчү дегени, араб тилинен которгондо. Себеби Робиянын атасында үч кызы болгон экен, төртүнчү кыз болуп ушул Рабия төрөлгөн экен. Ошондуктан төртүнчү деп, Рабия деп ат коюлган экен да. Бул Рабиянын атасы өзү негизи бир өтө бир жөнөкөй, кедей үй бүлөсүндө төрөлгөн экен. Ата энеси ушунчалык кедей болгон экен. Бул Рабия төрөлгөн күнү түндө төрөлгөн экен. Ошол түнү чырагага май да калбай калган экен. Үйдү жарытайын деп, чырак жагайын десе, жарытайын десе, чыракта да май жок экен. Анан төрөлгөндөн кийин аялы: «Барып коңшудан бир аз май алып келсең, чырак жарытып туруп, бул наристени бир кийим кийимге ороп, тазалап, жууп, сактап калайлык», — деп күйөөсүнү коңшуга жөнөтөт, чыракка май алып келгин деп. Ал күйөөсү коңшуларга чыгып туруп, эч кимисинен сурай албай кайтып келет. Себеби ал киши өзүнө сөз берген экен: «Мен Аллах Тааладан башкадан эчтеке сурабаймын, эмне сурасам да, муктаждыгым болсо да, Аллахка кайрылып айтамын, элге, бендесиге мен кайрылбайм», — деп өзүгө сөз кылган экен. Ошондуктан барып коңшулардан өтө муктаж болуп турса да, чырагына май сурай албай кайтып келди. Аялына келип айтты: «Мен коңшунун эшигин такылдатсам, баспай койду», — деп келди. Ошентип караңгыда ал жаңы төрөлгөн наристаны кантип жууш керек, кантип чөргөш керек, өтө кыйналып, кайгырып, анан уйкуга кетти баягы киши дейт. Уктап жатканда Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам түшүндө көрдү. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты ал кишиге: «Сен мынча үчүн мынчалык кайгырып атасың, мынчалык капаланып атасың? Сенин үйүңдө эң бир жакшынакай кыз төрөлүп атат го. Кала берсе, бул кыз кыямат күнү менин 70 000 үммөтүмдү шапаат кылат. Бул ушундай кыз болот. Сен ушундай кыз төрөлсө, анан кийин кайгырып, капаланып отурасың», — деди. Анан ал киши айтты Пайгамбарга: «Туура, мунусу жакшы экен, бирок өтө эле кедейлик кыйнап койду. Мына ушу кызды бир чөргөп алайлык дешке бир кичине бир чүпүрөк да жок же жарык кылышка бир чырагыбыз да жок, кедейликтен кыйналдык», — дегенде, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан экен: «Сен эртең менен тур дагы, Амирил Муминин ошол шаардын пашасына баргын, бир кагазга жазып алгын. Кагазга ушундай деп жазгын: сага Расулуллахтан салам. Анан кийин сен күндө Расулуллахка 400 жолу салават айтат элең. Кечээ жума күнү айтпай калдың ошол салаватты. Ошонун капаратыга ушул кагазды алып барган адамга 400 алтын садака кыласың деп жазып койгун», — деди. Анан эртең менен туруп, ал киши ушул сөздөрдү жазып туруп, анан падышага апарып, ошол адамдарына берип, кагазды киргизип жиберди. Падыша ал кагазды алып окуп көрсө, чындыгы эле ошол күнү салават айтылбай калган эсине келди. Анан чакырып алып, бияка алып киргиле, ал өтө бир улуу адам экен деп, алдына чакырып алып, падыша ал кишинин алдында чөгүп түшүп отуруп, кечирим сурап: «Кечиресиз мени, мен сиздин алдыңызга чыгышым керек эле. Сиз ушундай улуу адам экенсиз, Пайгамбарыбыздын саламын мага жеткирдиңиз. Бирок эми падышалык экен, мен сизди чакырдым өз алдыма, муну үчүн кечиресиз», — деп кечирим сурап туруп, анан 400 алтынды колго берип: «Барып тилиңизге жумшаң, эмне керек болсо, келип мага айтып туруң», — деп, анан чыгарып жиберди. Анан ошол 400 алтынды алып барып, майда чүйдө кылып, жакшынакай жашап, күн өткөрдү. Акыры өмүрү бүтүп, күнү бүтүп, ал киши да, аялы да дүйнөдөн кайтыш болот. Ошол учурларда өтө бир ачарчылык болот. Ачарчылык болгондо ал кыздардын үйүндө эч ким жок, эч нерсе жок. Төрт кызы төрт жака, баш ооган жака кетишти, курсактарын тойгозуш үчүн. Рабиа да мен көчөдө курсагын тойгозом деп жүргөндө, бир киши кармап алып, базарга алып барып, «Бул менин кулум, менин күңүм» деп сатып жиберет кул. Ал сатып алган киши үйгө алып барып, анан аябай иштетет. Тоого алып чыгып, отун тергизип, аркасына көтөргүзүп алып келип, базарга саткызып, акчасын алат. Рабия күндө иши ошол эле: тоого чыгып, отун терип, базарга көтөрүп келип сатып, акчасын ошо кожоюнуна берет эле. Анан кечкурун таңырча ибадат кылат эле. Күндүз күнү кечке чейин кожоюну ишин кылат эле. Ал кожоюну Рабия жаткан бөлмөнү көрсө, түнү бою чырактар күйүп турат да, келип урушуп урушуп чырагын өчүрүп коет эле. «Сен чыракты өчүр, таңгача күйгүзүп, мынча майды исирип кылып атасың», — деп, шамдан кийин эле бир аздан чыракты өчүрүп коет эле. Анан караңгы түндө ал Рабия таңгыча ибадат кылат эле. Анан бир күн караса, чырак дагы эле күйүп турат үйдүн ичинде. Бай ачууланып, «Мен муну өчүр десем, дагы эле өчүрбөйт», — деп, акырын келип эшикти ачып караса, ал өзүнүн чырагы бекчеде эле турат өчүп эле, бир нур жарытып турган экен. Рабиа башын саждага коюп алып, ушундай деп Алла Таалага жалынып жалбарып айтып аткан экен: «Я Аллахым, мен ибадатты көңүлүмдөгүдөй кыла албай жатамын, толук ибадат кыла албай жатамын. Себеби менде эки кожоюнум бар. Бир кожоюнум өзүң болсоң, бир кожоюнум мынау адам. Кечке чейин бул адамдын ишин аткарамын. Ошондуктан күндүз күнү өзүңө ибадат кыла албаймын. Түнү эле ибадат кылып атам таң атканча. Эгер мен башка адамдардай, башка элдей өз эрким өзүмдө болгондо, түнү күнү бирдей өзүңө ибадат кылат элем», — деп жалынып жалбарып аткан экен. Мына бул деле болсо бизге бир ибарат, бир үлгү. Биз, альхамдулилля, бирөөдүн мүлкүндө кул эмеспиз, курбуз, азатпыз. Ошондо да каалай берсе ушу беш убакыт намаз окуйбуз, ибадатыбыз деле жок. Анан ал кул болуп туруп, таң аткыча ибадат кылып туруп, дагы деле ошол ибадатын өзүгө кемситип атат. Анан ушул сөздөрүнү ал кожоюн угуп калат. Угуп калып караса, нур жарытып турат. Аны көрүп, анан акырын эчтеке дебей кайтып кетет. Эртең менен келип, кечирим сурап: «Сиз кечиресиз мени, сиз улуу аял экенсиз. Мен сизди бекерден бекерге эле күң кылып иштетип жүрөт экенмин. Бүгүндөн баштап мен сизди иштетишке акым жок, азатсыз, азат кылдым. Кааласаң, ушул жерде жүрө бериң, мен сизди нафакаңызды берем, кааласаңыз, каалаган жагыңызга барың», — дейт. Анан Рабиа: «Андай боло турган болсо, мага ушу Меккеге кете турган азык түлүк бериң, мен Меккеге кетемин», — деп, анан азык түлүгүн алып, Меккеге кетип, өмүрүнүн акырына чейин Меккеде жашаган экен. Хасани Басри дейт. Хасани Басри ушу Рабианын устазы болгон. Хасани Басри бир күн тамдын башыга, өзүнүн үйүнүн башына чыгып алып, асманды, жерди, тоолорду, дарактарды карап, Алла Тааланын кудуретине таң коюп, көзүнөн жаш агызып ыйлап аткан экен. Ошол учурда Рабиа астан өтүп кетип жаткан экен да. Хасандын көзү жашы Рабианын бетине тамып кеткенде, жамгыр жаап атат экен деп мындай жогору караса, жок, асман ачык эле, устазы Хасан Басрини көрүп калат. Ошонун көзүнөн чыгып аткан жаш экен. Анан Рабия айтат: «О устаз, — дейт, — сиз көзүңүздүн жашын сыртка чыгарып, элге көрсөтүп, рия кылып атасыз да. Көздүн жашын сиз тескерисинче ичиңизге жөнөтүң, сыртка чыкпасын, эл билбесин. Сыртыңызга кирсин көз жашыңыз, ичиңизге толуп, көз жашка жүрөгүңүздү каптап, жүрөгүңүз ошол суунун ичинде калсын. Жүрөгүңүздү Аллахтан башка эч ким билбесин, бир гана Аллах билсин. Мындай көздү сыртка чыгарып, жашыңызды элге рия кылбаң», — дегенден кийин, Хасани Басри шагиртинен ушундай сөздөрдү угуп. Өзүнчө кыжалат болуп калат бир аз. Анан Хасан Басыр бир күн бир дарыянын боюна барып туруп, дарат алып отурса, Рабия да келип калат экен. Рабияны көрүп туруп, Хасан Басыры дарыяны кесип, дарыянын үстүнөн дарыянын ортосуна барат дагы, дарыяга чөкпөстөн басып барат, кургак жерде баскандай эле. Дарыянын ортосуна барып туруп: «Рабия, кел, мына жерге, таза жерде эки рекет намаз окуп алайлык», — дейт да. Эми Рабия келе албайт деп ойлогон да, сууга чөгүп кетет деген да. Анан Рабия анан кийин ошол жерде туруп эле мындай секирет экен да. Секиргенде бир терек бою жогорку учуп чыккан экен. Учуп чыгып туруп, анан: «Устаз, мына жогорку келсеңиз, таза абада бул жерде намаз окусак, өтө жакшы болот», — деген экен. Анан Хасан Басыры жогору чыга албаптыр да, дагы кыжалат болуптур. Рабия устаздын кыжалат болгонун билип туруп, анан мындай дептир: «Устаз, бул сиздин кылган ишиңизди, сууга чөкпөчүлүк, бул бир чымын чиркейдин да колунан келет. Чымын чиркей деле сууга чөкпөй жүрө берет суунун бетинде. Менин кылган ишимди бир куш деле кылат. Куш деле асманда тура берет, жерге түшүп кетпейт абада. Ушундай болгондон кийин бири бирибизди сынашпай, бири бирибизге рия кылбай, негизги максат биз Алла Таалага беришибиз керек, жүрөктү Алла Таалага байлаш керек. Ошону кылайлы, бири бирибиздин артынан таштабайлы», — деп, анан кетип калган экен да. Чындыгында ушундай, бул биз амалыбыз эмне болсо да, бир Алла үчүн халыс эле болуш керек. А бири бирибизге көрсөтүп, бири бирибизге мактанбай, мактаныч бул болбогон нерсе экен да. Жана бир хикаясында Хасан Басри бир эки шегирттери менен Рабиянын алдыга келген экен. Уруксат сурап: «Уруксат болсо, биз кирейик алдыга», — дегенде, «Мейли, киргиле», — деп киргизген экен. Ортого бир парда тартып, ана ичкерде Рабия отурган экен, сырт жагында Хасан, үч төрт адамдар отурган экен. Анан Хасан Басри шегирттерине айткан экен: «Рабия, сен мындай жесир болуп жашап жүрөсүң. Мындай аялга жесир жашаш туура келбейт. Пайгамбар сүннөтү: аял күйөөгө тийиш керек, эркек аял алыш керек. Сен бул кылган туура эмес, күйөөгө тийгин. Мына ушул жерде биз азыр төрт киши келип отурабыз, бирибизди тандап алгын», — дептир да. Дегенде Рабия айткан экен: «Мейли, кимиңер аалым, билимдүү болсоңор, ошоңорго тиейин», — дептир. Анан алар Хасан Басрини көрсөтүптүр. Эң бир ичиндеги илимдүү аалым ушу Хасан Басри дегенден кийин, Хасан Басри анан карап айтыптыр: «Андай боло турган болсо, мен сизге төрттө суроом бар. Ушул төрт суроомо жооп берсеңиз, мейли, мен сизге жубай болуп берейин», — дептир да. «Биринчи суроом: мисалы, ар бир адамдын канында шайтан жүрөт, дайым азгыртып, ушунун ыйманын алайын, ыйманын уурдайын деп жүрөт. Кала берсе, өлөр убагында да, жан чыгаар убагында да шайтан аракет кылып, ошол ыйманын алып калайын деп аракет кылат. Кээ бир адамдар ыйманын алып калат ошентип. Өтө бул өлөр убакта коркунуч чоң. Ыйман менен кетебизби, ыймансыз кетебизби, бул өтө чоң коркунуч», — дейт. «Шуну мага айтып бериңиз: мен ушу өлгөнүмдө ыйманды өзүм менен чогуу алып кете аламбы же ыйманымды шайтанга алдырып коемунбу? Ушуну айтып берсеңиз», — дегенде, Хасан Басри: «Жок, бул илми гайб, муну бир Кудай билет, мен буга эч кандай жооп бере албайм», — дейт. «Андай болуп турган болсо, экинчи суроо: көргө баргандан кийин ошол алып чыгып кеткен жанды кайра денеге салат. Денеге салгандан кийин кайра адам кадимкидей тирилет. Тирилгенден кийин эки периште келип, Мункар Накир деген периште баштан көтөрүп отургузат. Ошондо суроо жооп берет, суроо жооп кылат эки периште. Бирок эки периште өтө бир коркунучтуу абалда болот. Түстөрү капкара, көздөрү көк, тиштери орсойгон, чачтары упаланган, өтө бир коркунучтуу сүрөттө болот. Кээ бир адамдар аны көрүп, коркуудан эч бир сөз айтканга мүмкүнчүлүк болбой калат. И ошол Мункар Накир периштенин суроолорго жооп бере албайт. Мисалы, бир суроо эле: «Аллахың ким, Раббиң ким?» — деп сурайт биринчиси эле. Экинчиси: «Диниң эмне?» Үчүнчүсү: «Пайгамбарың ким?» — деп ушу үч сурооду берет. Бирок ушул үч сурооду билсе деле, баягы периштелердин коркунучунан жүрөгү лакылдап, коркуп, ушуну айтышка мүмкүнчүлүк болбой калат кээ бирлерге. Эгер Алла Таала сүйгөн бенде болсо, ал суроолорго коркпостон, үркпөстөн жооп берет. Ошондо мен: «Мункар Накирдин суроолорго жооп бере аламынбы же бере албаймынбы?» — деди. Дегенде, бул да илми гайб, муну мен билбеймин деди. «Ошол убакта өзүң билип аласың», — деди. Андай болсо, үчүнчү суроо: кыямат күнү Адам атабыздан бери дүйнө акырга чейин канча адам жаралган болсо, махшар деген жерге топтолот. Ошондо бул дүйнөдө биздин кылган аракетибиз, кыймыл аракетибиз, сооп күнөөлөрүбүз бир китепте жазылып турат, эки периште жазып турат. Ошол китепти ар кимдин колуна тапшырат. Кээ бирлерге оң жагынан берилет, булар мусулмандар болот. Кээ бир адамдарга сол жагынан берет, булар кафирлар болот. Кээ бир жагы адамдарга артынан берилет, булар мунафыктар болот. Ошондо менин китебим кайсы тарабынан берилет дейт, ошо айтып бериң дейт да. Дегенде, муну да мен билбейм, бул илми гайб дейт да. Анда төртүнчү суроом дейт. Китептери таралып берилип бүткөндөн кийин дозоктун үстүндө көпүрө тартылган. Ал көпүрө кылычтан курч, кылдан миске дейт. Кээ бирлер чуркаган боюнча өтүп кетет, кээ бирлер чакмак чагылгандай учуп өтүп кетет. Ошол күнү мен кантип өтөм, өтө аламбы же түшүп каламбы, ушуну айтып бериң дейт. Ошондо Хасан Басри: «Муну да мен айта албайм, бул да илми гайб», — дейт. Дегенден кийин анан мурабий айтат: «Мына ушул төрт суроого сен жооп бере албадың. Мен түнү күнү оюм, коркунучум, кайгым, камым ушу төрт нерседе: өлгөндө ыйманымды алып кете аламбы, көргө барганымда суроолорго жооп бере аламбы, китебим оң жактан тиеби, ала аламбы, көпүрүктөн өтө аламбы? Ушул төрт нерсе түнү күнү менин жүрөгүмдү оюп жүрөт. Ушу төрт нерсени ойлоп ойлоп, башка нерсе ойлогонго эч кандай менин убактым да жок, мүмкүнчүлүгүм да жок. Бул күйөөгө тийиш, турмуш куруш такыр менин жүрөгүмдө жок. Жүрөгүмдө менин ушу төрт нерсе оюм бар. Ушун үчүн мен ушуну ачык айта албайм, мен күйөөгө тийбеймин», — дейт да. Анан эми мен силерге дагы бир суроо берейин дейт. Аллах Таала акылды канча бөлүк кылып жаратты дегенде, Хасан Басри айтат: «Акылды 10 бөлдү», — дейт. Акылды жараткандан 10го бөлдү. Ушулардын тогуз бөлүгүн эркекке берди дагы, бир бөлүгүнү аялга берди. Эми эркек киши аялга караганда тогуз эсе акылдуу болот экен да. Анан напсты жаратты, шахватты. Шахватты, напсты жаратты, аны да 10го бөлдү Аллах Таала. Мунун тогуз бөлүгүн аялга берип, бир бөлүгүн эркекке берди. Эми аялдын шахваты, напсы эркектерге караганда тогуз эсе көп экен да. Ана ошондой экен деди. Силер эркек тогуз акылыңар бар, шахватыңар, напсыңар бирөө эле. Тогуз акыл менен ошо бир шахватты баса албайсыңарбы деди. Менде, аялда акыл бирөө эле, бирок напс тогуз да. Мен бир акыл менен тогуз напсты басып жүрөмүн деди. Ушул сөздөрдү айткандан кийин келген төрт эркек ыйлаган боюнча эшикке чыгып кетти да. Мына ушулар албетте биздерге үлгү, ибрат. Мына ушу тогуз акылыбыз болгондон кийин ар кандай жаман иштерден өзүбүздү сактап калышка мүмкүнчүлүгүбүз бар. Анан ошондо да өзү сактап кала албаса күнөөдөн, башка жаман иштерден, анда аялдардан да бетер жаманыраак болуп калат экенбиз да. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.